Жазат кару мамлекеттик кызматы 2019 жылы жасалган иштери жана быйылкы жылга коюлган пландар тууралуу бүгүн 28 январ күнү маалымат жыйын өткөрүштү. Аталган жыйынга жазат кару мамлекеттик кызматынын башчысынын орун басары баш болгон бир катар мекеме кызматкерлери катышты. Алгач 2019 жылдын июль айында ачылган стационардык оорукана жана тигүү цехтери тууралуу сөз болду. Биз экинчи мекемеде стационардык оорукана ачтык. Бул жерде өзүңөргө маалым болгондой, бул аялдар үчүн кармалуучу түзөтүү жайы. Андан тышкары мурунку 48-чи жабакы абагында тигүүчү цехти ачтык. Мунун 48-чи мекемеде ачылган тигүүчү цехтин негизги мазмуну эмнеде? Түрмөлөрдөн бошоп чыккан соттолгондорду ошол жерге орноштуруу. Алар ошонун эсебинен ушул эркин турмушка адаптация болуп, ошол жерде өзүнүн айлыгын алып, ошол жерде кийинки турмуш жолуна түшкөнгө адаптациялык оңой ыкмаларга үйрөнүшөт. Мындан тышкары биз өтө кылдаттык менен өткөн жылдары карадык соттолгондорду паспортташтыруу маселеси. Себеби соттолгондордун көп бөлүгү кандайдыр бир себептер менен азыр өздүк документи жок жүрөт. Бул албетте жатак абактарда да түзөтүү мекемелерде да жатканда өзүнүн бир ыңгайсыз шарттарын түзөт. Өткөн жылы 27 декабрда ведомстволор аралык жумуш жүргүзгөн натыйжасында регламент бекитилип, эми биз мына эң жакынкы арада түздөн түз ушул багыт боюнча жумушту баштап соттолгондорду паспортташтыра баштайбыз. 2019 жылдын сентябрь айында жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматынын маалыматтык технологиялар жана байланыш башкы башкармалыгында мониторинг жана анализ борбору ачылган. Ал мекеме кызматкерлеринин иш алып баруусуна жана соттолуучуларга онлайн көз салууга өлгө түзүп, мыйзамсыз иш аракеттердин алдын алууга багытталган. Алдыңкы жылдары бардык мекемелерди аталган системага кошуу пландалууда. Жылдын баштан бери 1200 ашык ушундай укук бузуулар ошол видео камералар менен такталган. Анын ичинен 300 ашыгына ошол ичкиликтөө кызматы иликтөөлөр жүргүздү. Бирок бул борбордук ачылгандан бери 310 ушундай укук бузуулар такталып, алардын көбү чынын айтыш керек, ушу 60-70% өзүбүздүн кызматкерлердин жанагы кызматтык милдеттерин так аткарбагандыгы жөнүндө сөз болуп атат. Бирок айтып кетиш керек, мына 2019 жылдын сентябрь айында ачылган бул борбордун таасири ушул: азыркы күндө кээ бир мекемелерде 70, кээ бир мекемелерде 80% бул укук бузуулар төмөндөдү. Коррупция менен ар тараптуу күрөшүүгө салым кошуу максатында мекеме аралык ачылган ичкиликтөө кызматы тууралуу дагы кыскача маалымат берилди. Коррупцияга каршы бир топ мамлекеттик деңгээлде иш чаралар жүргүзүп жаткандыктан биз 11 кишиден турган ички иликтөө кызматын ачтык. Башкы башкармалыктын макамын берип ага. Өзүбүздүн арабыздагы финансылык бузуулар болбош үчүн ички аудит кызматын күчөттүк. Алардын жасап аткан жумушуна бир далил: өткөн жылы мекемелерде 7,900,000 өлчөмдө турган түзгөн акча ыйгаруулар аныкталган. Ошонун баарын биз өзүбүздүн күчүбүз менен, ички аудиттин күчү менен аныктап, ошол өзүнө ыйгарып алган акчанын 6,000,000 ашыгын кайра мамлекетке кайтарып бердик. Жалпысынан жаза аткаруу мамлекеттик кызматында 9600 адам кармалат, анын ичинен түзөтүү мекемелеринде 5300, тергөө изоляторунда 1700, жатак абактарында 2500 киши бар. Анын ичинен өмүр бою эркинен ажыратылгандардын саны 340 ашык, ал эми экстремизм менен айыпталып соттолгондор 400 ашат. Өмүр бою эркинен ажыратылгандардын арасында аялдар жок. Буга кошумча жогорку кеңештин мурдагы депутаты Садыр Жапаровдун жаза мөөнөтү качан аяктары тууралуу дагы маалымат берилди. Садыр Жапаров же башка биз мыйзам чегинде гана иш алып барабыз. Биздин азыркы жазага аткаруу кодексинин негизинде колония поселенияга чыгаруу бул спецке атайын комиссия деп коет, жазага аткаруу мамлекеттик кызматынын атайын комиссиясынын чечими менен ишке ашат. Садыр Жапаровдун иши боюнча биз мыйзам чегинде эч жол жок деп биз жообубузду бергенбиз. Эгерде биздин чечимге макул болбосо, биздин жаза аткаруу мамлекеттик кызмат мекемелеринде соттун чечимдерин аткарылышы боюнча прокуратура ар дайым көзөмөл жүргүзүп келет. Биз да ошо жактоочуларына кат жүзүндө түшүндүрүп бердик. Биздин
эмеске макул болсоңуздар, биздин үстүбүздөн арыз менен кайрылсаңыздар болот. Жаза аткаруу мамлекеттик кызматы 2020 жылдын биринчи чейрегинде 10 жаңы өндүрүштүк жайын ачууну пландоодо. Мындан сырткары санариптештирүү боюнча иш-чараларды бүтүрүү, курулуш иштерин жүргүзүү жана эл аралык өкмөттүк эмес уюмдар менен кызматташтыкты күчөтүү боюнча иштер алып барылат. Буга чейин өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков дагы жаза аткаруу мамлекеттик кызматынын иш алып баруусуна баа берип кеткенин белгилеп кетсек болот. Мына ГСИН дагы, мына мен Тургунбаев келди, мына кичине жакшыра баштады ал жер дагы. Неме дагы, ККИМ дагы, мына бул боюнча иштей башташты бардык.